Салам алейкум, жалпы Кыргыз Ата тургундары! Азыр биз Ак Булак айылындабыз. Мына айыл өкмөттүн салымы менен, муниципалдык ишкананын салымы менен жана эң негизгиси элдин салымы менен жана элдин колдоосу менен биздин Сөгөт каналыбыз ремонт болуп атат. Почти беш айыл эмес, эки айыл өкмөттүн элин багып аткан каналда. Мында деген көп жылдан бери, салынгандан баштап ремонт болбой, суу асайгандан асайып баратат. Азыр мына ошол жанакынча баарыбыз биригип, салым кошуп, ремонт кылалы десек, мындай көйгөй чыгып атат. Мына азыр тоо жактан топурактар кулап, каналды баягыдай түз болбой, змейка болуп, ар кайсы жери тешилип, ачылып, кыйшыйып, суу агып атат. Эми ошол сууну түз кетсин үчүн, каналдын жанакы кошулган жерлер ачылбаш үчүн, биягынан таш төктүрүп, топурак төктүрүп, каналды тегиздейли деп атабыз биргеликте. Маселе мынакей, биякта айтып койдук эле, бияктагы элдер жолун ачып койду, техника кире тургандай кылып, рахмат. Эми биягындагылар мына айтсак, ошону мына айыл башчы Алтынбек мырза общий чаттан дагы айтат, индивидуально келип дагы эскертет: ошол бактарыңарды срочно кыйдыргыла дагы алдыргыла, бул мамлекеттин жерин ачтыргыла. Себеби дегенде, мынау канча кишини бул суу тоскон болбойт, куранда дагы мындай тоскоол кылып атасыңар. Ошон үчүн ачып бергиле. Эртерээк ачсаңар, эртерээк элдерге суу көбүрөөк жетет. Эгерде мунун азыр муну аз келген, бияка топурак төшкөнү аз келгенсип, биз биягын дагы наращивать этебиз, туурабы? Наращивать этип, бир дагы 50 сантиметр наращивать этсек, ошондо полный суу баткандай кылсак. Себеби азыр буга суу кое берсек, суу мындан ашып кетип, батпай калып атат. Ошол биякты каптап кетип атат. Ошон үчүн сураныч, баарыңар, силерден только мына жолуңарды ачып бергиле, өзүңөрдүн мыйзамсыз тосуп алган багыңарды алгыла. Бул каналдын территориясы красный линия. Ошол жерге азыр экскаваторлор кирет, грейдер кирет, камаздар кирет, таш төгөт. Ачып бергиле, сураныч. Бүгүн 12-май, мына кыска мөөнөттүн ичинде ачып бергиле. Урматтуу ушул бактын ээлери, карачы, каналыбыздын баарын түртүп атат. Ошону экскаватор алып келип, биз кестиребиз, силер эме түрттүрөбүз, силер кескенге жардам бергиле, алдыргыла. Бул каналды оодарып атат, бери көздөй суунун кетишине тоскоол кылып атат, цементин сындырып атат, тамыры өсүп, каналды астынан көтөрүп атат, уровенин бузуп атат. Ошон үчүн бул деген баарыбыз ичип аткан суу, жардам бергиле. Мен силерге кайрыла кетейин. Мурун суу бурганыбызда берилерден ошуп кетет эле дагы, Ак Булакка суу жетпей калат эле. Мына үстүнө 30-40 сантиметр кошуп куйдуруп койдук. Эми мына Сталин элине дагы зыяны жок, кеңири бура беребиз суну.